Salam dostlar. Bugün sizler menen abdan kızıktуу, bирок көптөр үчүн түшүнүксүз тема тууралуу сүйлөшөбүз. Акылдуу контракттар. Угуп эле жатасыңарда туурабы? Блокчейн, NFT, смарт контракт деп эмне экенин түшүнбөй жатсаң, эч нерсе эмес. Бул видеодо жөнөкөй тил менен, мисалдар менен кыскача түшүндүрүп беребиз. Баштадык анда. Акча алып жатканда эч кимге ишенбей эле иш бүтсө кандай болмок? Документке кол коюп, юристке, нотариуска же банктын текшерүүсүнө убакыт кетирбестен, баары автоматтык турда. Бул албетте акылдуу контракттардын күчү. Бирок акылдуу контракт деген эмне? Аныктама жана негизги логикасы. Акылдуу контракт бул код түрүндө жазылган келишим. Ал кадимки юридикалык келишим сыяктуу иштейт. Бирок блокчейндин ичинде жана автоматтык турда. Ал эгер А болсо, анда Б болсун деген шарттарга негизделет. Бул шарттар коддун ичинде жазылган. Андыктан система өзү аткарат. Эч ким өзгөртө албайт, токтото албайт, калп айтып алдай албайт. Мисал менен түшүндүрүү, элестет. Сен NFT же санарып сүрөт сатасың. Акылдуу контракт мындай деп жазылган. Сатып алуучу бир эт төлөсө, сүрөт дароо анын капчыгына кетет. Эч ким кол менен жибербейт. Акча түшсө, автоматтык түрдө бүтөт. Кимдир бирөө шартты бузса, келишим иштебейт. Бул система ишенимге эмес, кодко негизделет. Артыкчылыктары: акылдуу контракттар эмнеге пайдалуу? Ортомчулар жок, чыгым азаят. Автоматтык аткаруу, адам ката кетирбейт. Ачык жана өзгөрбөйт, эч ким алдай албайт. Ишеним керек эмес, код өзү чындык. Колдонуулар жана келечек. Акылдуу контракттар кайсы тармактарда колдонулат? Бизнес келишимдер, финансылык кызматтар, оюндар, play to earn, добуш берүү системалары. Бул технология келечекте юристтерди эмес, коддорду сүйлөтөт. Акылдуу контракт ишенимге эмес, билимге жана технологияга негизделген дүйнө. Эгер видео сизге пайдалуу болсо, сөзсүз түрдө лайк басып, каналга жазылып коюңуз. Төмөн жака комментарийге жазыңыз. Акылдуу контракттар боюнча кандай суроомуз бар? Же кайсы теманы кийинкиде көргүңүз келет? Колдоп турганыңыз үчүн чоң рахмат достор. Кийинки видеодо жолугушканча аман болуңуздар.